Бүгүн суу чарбажана мелиорация департаментинин башчысы Көкүмбек Таштаналиев Талас облусундагы Киров суу сактагычындагы суу толугу менен агызылат деп билдирди. Анын айтуусунда суу сактагычтагы сууну агызууну саясатка аралаштырып кереги жок дейт. Себеби суу сактагыч ар бир 3 жылда капиталдык ремонттон өткөрүүнү талап кылат. Казакстан жыл сайын 70 миллион тенгенин тегерегиндеги ремонт иштерин аткарып келген. Мен ушу биздин суу пайдалануучуларга өз үстүгүнө дагы коңшу мамлекетибизге дагы айтып кетер элем. Буну эч саясатка айландырганыбыз туура эмес болот. Анткени бул стратегический объектти эки мамлекетке тең кызмат кылат. Бул объектини өз учурунда ремонт кылганыбыз бул объектинин көп жылга бизге кызмат кыла турганына шарт түзүлөт. Муну биздин суу пайдаланычыларыбыз да, биздин коңшулардын да суу пайдаланычылары да туура түшүнүш керек. Суу чарба жана мелиорация департаментинин башчысынын айтуусунда акыркы жолу оңдоп түзөө иштери 6 жыл мурда жүргүзүлгөн дейт. Ал быйылкыга пландалган оңдоп түзөө иштери негизинен былтыркы жылы жүргүзүлүүсү керек эле дейт. Себебин ал мындайча айтып берди. Мына айтып отурум го, былтыркы жылдан баштап пландаштырганбыз, бирок былтыркы жылы водохранилище суунун көлөмү 120 миллион болгондуктан биз ремонтко мүмкүнчүлүк болбой калган. Анан мына быйыл где-то 30 миллион тегерегинде объем калгандан кийин азыраак калды, эми ушуну тезирээк баягы мертвый объемге жетсек дагы ремонт иштерин тезирээк бүтүрөйк дагы кайра сууну жаап накопленияга. Оңдоо иштерине буга чейин сырткы жумуштарга Казакстан тарап катышып келген. Көкүмбек Таштаналиевдин айтуусунда эми болсо суу сактагычтын стратегиялык багыттагы ички жумуштарын Кыргызстан тарап жасамакчы. Суу толугу менен агызылган соң оңдоо иштерине 10-15 күн талап кылынмакчы. Эми андай болбош керек. Себеби дегенде мен жана да айтып кеттим, дагы бир жолу кайталап айтып коеюн. Кировский водохранилищадан аварийный сбростору 400 кубка эсептелген. А биз азыр сброско максимально бир 100-120 кубту пландаштырып атабыз. А бул, по-моему, эч кандай деле аварийный ситуацияны создавать этпеш керек. Анын үстүнө биз биздин суу пайдаланычыларыбызга мына 17-синде билдирүү бергенбиз. Ошо алдын ала ошо Русладагы ылдый жактагы сооружениялар болсо ошо без аварийный кое бергенге даярдык көрсүн деп биз алдын ала аларга билдирүү бердик. Бирок бизге обратный мындай аварийный ситуация болуп атат, мындай дагы кармалып турса болот элек деген бизге эч кандай андай билдирүүлөр келген жок. Жогорку кеңештин депутаты жана эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин мүчөсү Бахадыр Сүлейманов Киров суу сактагычындагы агызыла турган сууну чек арадагы болуп жаткан ыңгайсыздыктар менен эч аралаштырып болбойт дейт. Себебин айыл чарба министрлиги оңдоп түзөө иштерин пландоого койгондон кийин ишти алдыга жүргүзүү керек дейт. Больше воды мы для них накапливаем. Суунун көбүн биз аларга чогултуп беребиз. Эми болсо оңдоп түзөө иштерин жүргүзүшүбүз керек. Бизге берген 70 миллион сом кичинекей эле суммадагы акча каражат. Алар бизге бул суммадан дагы көбүрөөк акча бөлүш керек. Ошол себептен суу сактагычты оңдоп түзөө иштери убага келген соң биз аны жасашыбыз керек. Ошондой эле бул иштерди биз башка нерселерге байланыштырып саясатташтырыбыз туура эмес. Ошондой эле Бахадыр Сүлейманов ар дайым Казакстан тарап менен жолугушканда жана коопсуздук суу маселелери боюнча өткөн жыйындарда казак тарап оңдоп түзөө иштерине берген 75 миллион тенгеден көбүрөөк акча берүү маселесин көтөрүп келебиз дейт. Вообще-то у нас есть соглашение, межгосударственное соглашение. Бизде 1992 жылдан бери өлкө аралык келишим бар. Ал жакта баары жазылган. Ким кандай Киров суу сактагычтагы сууну колдонот деп. Ал жактан Кыргызстан 12% гана суу менен колдонот. Калган чогулган суу Казакстанга кетет. Суу сактагычты оңдоп түзөө иштерине бизге Казакстан жылына 70 миллион тенге акча берип келет. Биз көптөн бери казак тараптан бул 70 миллион тенге аздык кылат. 120 миллион тенгеге чейин көбөйткүлө деп көптөгөн дүйнөлүк конференциялардан айтып келебиз. Бирок азырынча эч кандай майнап чыкпай келет. Суунун көбүн биз аларга чогултуп келебиз. Оңдоп түзөө иштерин жасашыбыз керек. Алар берген 70 миллион тенге бул кичинекей акча. Жарандык активист Адил Турдукулов Киров суу сактагычындагы сууну толугу менен бошотуп агызуу бул саясат менен байланыштуу дейт. Турдукулов чек арада болуп жаткан маселелерге Кыргызстандын бийлиги Казакстанга жолдогон жообу деп билдирди. Ал эки өлкөнүн чырынын башы өлкө башчысы шайлоо убагында Казакстандын президентине карата айтылган ою кедергесин тийгизүүдө деген пикирде. Азыркы учурда кыргыз тарабы ошол өзүнүн күчүн көрсөтүүгө аракет кылбай, биринчиден ошол сүйлөшүүгө жана дипломатиялык жол менен ошол экономикалык маселелерди чечүүгө ынтызар болуш керек эле да. Ал эми ошол курчутуп жатканы бул биздин азыркы аналашчыларыбыздын алдын ала көрө билбегендигин
болуп жатат да. Анткени бул бүт чырды кетип жаткан Атамбаев өзү баштаган болчу. Анан ошол азыркы ошол блокада болуп жатат жанакы чек арада. Андан башка мынакей көмүрдүн да баасы кымбаттап жатат, анткени казак тарап бир жактоо көтөрүп жатат. Ошондуктан эгерде курчу берсе, анда чында бизде чаралар калып алат да. Казакстан экономикалык бизге карата чагылуу күчөй бериши мүмкүн. Эскерте кетсек, Кыргызстандын суу чарба жана мелиорация департаментинин башчысы Көкүмбек Таштаналиев Киров суу сактагычынан суу эртең 19 сентябрдан тарта агызыла баштаарын бүгүн журналисттер менен жолугушууда билдирди. Кыргызстан Талас дарыясындагы Киров суу сактагычы 1975-жылы курулган. Азамат Айтбаев, Азамат Жумаделов, Атайын Next TV күндүн темасы.